Ассаламу алейкум. Машина өзүңүздүкү? Жок, машина дос баламдыкы. Дос балаңыз. Сизге, сиз эле ташып жүрөбү дос балаңыз? Жок, чогуу эле келип атабыз. Чогуу иштейсиздер? Өзүм. Өзүңүз? Алдаган жокмун, өзүм эркекче алдаган жокмун. Айыппул барбы, жокпу? Иә. Штраф бар, жок машинада? Билбейт элем, айып барбы? Бар. Эки штрафым бар. Анан баягы случайно көрүп калдым, эки штрафым бар экен. Ивановка деген айылда 3 километрге ашырып коюптурмун. Тартипти бузбаганга аракет кылам. Ремень менен жүрөм баягы. Текшерип көрсөңөр деле болот. Азыр любой доступ бар. Мен ойлойм, кудай кааласа, акыркы мен ар 3 күн сайын, 5 күн сайын текшерип турам. Текшерип көрсөңөр болот, пока жок менде. Ассаламу алейкум. Сизде штраф бар, жокпу? Жок, машинамда. Канчадан бери өзүңүз айдайсыз? Ушул урман айдап жүрөсүзбү? Ооба. Көп болдубу айдаганыңызга? Болду, 3 жыл болуп калды го. Негизи штрафты убагында төлөп турасызбы же? Ооба, убагында төлөйм штрафты. Кечиктирбейм. Эреже бузбайсызбы деген? Эми бузулат да, болот да, анда санда болот да кээде. Рахмат. Өзүң байкап аласың дегендей. Штрафыңыз бар, жокпу? Штраф жок. Штраф. Штраф кылбайсызбы? Штраф кылбай айдайм. Кылбай айдайсызбы же төлөп турасызбы деген? Буга чейин төлөдүм. Буга чейин төлөгөндөн кийин анан эми кайсы жерден кээде байкабастан мындай болуп калган штрафтар да, а так нарушение кылбайм. Ошо штрафыңыз бар, жокпу? Кечээ күнү үч штраф төлөдүм. 300 сомдон. Жети шаардын ичинен бир жанагы 60 деген өтө турган жерден 65 менен өтүп кеттим. Ошол жерден бир эки айдын ичинде чогулуп калыптыр. Кечээ күнү төлөдүм. Штрафтарыңыз барбы? Штрафтар кээде болуп калат. Кээде болуп калат. Бүгүн барбы, жокпу? Бүгүнкү күн жок болуш керек. Тез тез негизи эреже бузбайсызбы же штраф убагында төлөп? Жок, эреже бузбайм. Биринчи коюлганда бир аз болгон, азыр уже бузбайм. Билесиң да уже каерге Болгон штраф.